Өткөн жылы Баткен районунун Карабак айыл өкмөтүндөгү чек арага жакын 165 гектар жерге 5000 орундуу мектеп куруу аракеттери башталган. Келечектин мектеби долбоор аркылуу жамааттык коопсуздук кызматташтык уюмуна мүчө болгон мамлекеттердин окуучуларына билим берилет. Бул боюнча аталган долбоордун жетекчиси Олег Чагин мектеп курулуучу жерден кабар алды. Идея Баткенской школы в том, чтобы Баткендеги мектепте бир гана Баткендин окуучулары үчүн эле эмес, кошуна Тажикстандан, Казакстандан, Өзбекстандан, Түркмөнстандын ортосундагы комплекс болуп калат. Бул мамлекеттер менен алдын ала сүйлөшүүлөр өткөн. Баары бул долбоорду колдошту. Курулушка керектелүүчү чыгымды ар бир мамлекетке 10%дан бөлгөндө да чоң каражат болот. Кыргызстан бул долбоорго жери менен кирип жатат. Бул да өтө зарыл бөлүгү болуп эсептелет. Инфраструктура это важнейшая часть. Курулуштун 50% Орусия тарабынан каржылана турган болуп, калган жарымы жамааттык коопсуздук кызматташтык уюмуна мүчө болгон мамлекеттер тарабынан каржыланат. Кыргызстан мектеби үчүн жер бөлүп берүүсү шарт. Курулуштун алгачкы этабы үчүн 4 миллиард рубль бөлүнгөн. Ошол жактан каржыланып, Россия Федерациясы жактан сунушталып, бирок биз кыргыздар ушул проектини ушул жерде өздөштүрүп кетишибиз керек. Инициатив Кыргызстан тараптан болуш керек. Бул проект үчүн Олег Александрович айтып кеткендей, ВТБ банктан биринчи этаптагы 4 миллиард рубль бөлүнгөн. Мына азыр эми проектке биз киришишибиз керек. Аталган мектептин курулуш иштери өткөн жылдын аягына чейин башталышы керек болчу. Бирок жергиликтүү бийликтер тарабынан даярдала турган иш кагаздары кечиктирилип жаткандыктан азыркы күнгө чейин баштала элек. Эми ушундай чоң долбоор келе жатканда, ушундай миллиарддаган долбоор келе жатканда жергиликтүү жетекчилер уктабаш керек эле. Ошо мен канчалык чуркасам деле, мен депутат катары чуркасам деле, бул бийлик тарабынан бүтө турган нерсе экен. Ошондуктан булар уктабай чуркаш керек эле. Жергиликтүү кеңештердин депутаттары убагында чечим чыгарып берди. Эски жылда эле, 21-чи жыл эле. Бирок айыл өкмөт деген бар да. Чыгарыш керек эле, район талап кылыш керек, райондон область талап кылыш керек эле. Ал эми райондук бийлик бул долбоорду колдоогаларын билдирип, мектептин курулушу үчүн жер аянты даяр экенин, бирок долбоордун өкүлдөрү тарабынан ушул күнгө чейин керектүү иш кагаздары жергиликтүү бийликке бериле электигин айтышууда. Сөз түрүндө гана болгондуктан жерди бөлүп берүүгө негиз жок болуп жаткандыгын район акими билдирди. Бул долбоор эки өлкөнүн ортосунда болгондон кийин биз жогорку өзүбүздүн бийликтен дагы көрсөтмөлөрдү күтөбүз. Ошондуктан кагаз документтин жоктугуна байланыштуу долбоор менен ооз эки гана биз тааныш болгондугу үчүн биз азыр күтүп турабыз. Ошо документ кагаз иштерин күтүп турабыз. Бизге ушундай кагаз жүзүндө көрсөтмө келе турган болсо, кагаз жүзүндө сунуш келе турган болсо долбоор ээлеринен биз кызматташканга даярбыз. Келечектин мектеби долбоору бир гана Кыргызстанда эмес, Белоруссия мамлекетинде жана Орусиянын бир канча шаарларында да курулары кабарланган. Баткен районуна курулуп калса, инновациялык мектептин мугалимдери үчүн Орусия мамлекетинин тарифинде айлык акысы төлөнөрү да айтылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.